Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Сатууга, туугандар, мына ушул өспүрүм чыгат буюрса. Дончак экен породасы, туугандар. Жашына келсек, жашы 2 жашка өтүп аткан өспүрүм экен, кунан чыкма. Тайында, туугандар, бул Ростовдон келген экен, кулун кезинде Ростовдон келген экен. Быйыл өзгөрүүбүз атайын аябай жакшы дейт, туугандар. Кулун кезинен бери өзгөнү жакшы өсүптүр. Жаш кезиндеги видеолору дагы бар экен. Жаныбар бою азыр метр менен эле сразу өлчөп көрсөтүп коелу. Боюн өлчөп коелу, туугандар. Боюнда 1,60тын тегереги экен, туугандар, плюс минусу менен болду. Бир көрсөтүп коелу, 1,60тын тегереги, туугандар, плюс минус болду. Ала бер. Боюн көрдүңөр, туугандар, өспүрүмдүн бою дагы бийик. Ден соолук, ичип жешине жооп дейт. Азыр бир эки жетелеп көрсүнчү, бир жетелеп да көрсөтүп коеюн. Бир эки мине үйрөтүлүптүр, туугандар. Жаныбар чуркагандар, кыймыл аракеттерин да бир бир көрүп койсоңор болот. Ай, жаныбар, дареги аксы да, туугандар. Баасына келсек, өспүрүм, туугандар, баасы 1900 доллар экен. Бул дончактын сомго 170 000 кеми бар дейт. Жаныбар, сурай бересиңер, номерлерин калтырабыз ээсинин.